Саламатсыздарбы, урматтуу теле көрүүчүлөр. Сиздердин назарыңыздарда Маданият Тарых телеканалында түз эфирдеги Күүтэги теле көрсөтүүсү. Бүгүнкү теле көрсөтүүнүн темасы кыргыз музыкасы дүйнөлүк маданияттар алкагында. Ушул темага байланышкан суроолоруңуздар, ой пикир сунуштарыңыздар болсо 64 00 62 65 42 04 телефондоруна чалсаңыздар болот. Бүгүнкү көрсөтүүнүн конуктору менен тааныштырайын. Тимур Саламатов, Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер, композитор, музыка изилдөөчү. Ошондой эле Нургүл Ысмендеева, Бишналиева атындагы маданият жана искусство университетинин салттык музыка жана фольклор кафедрасынын мугалими, маданияттын мыкты кызматкери. Куш келипсиздер. Саламатсыздарбы. Тимур агай, сиз азыркы учурда Кыргыз Түрк университетинде теориялык сабактар боюнча сабак берип келатасыз. Ошондой эле Кыргыз улуттук илимдер академиясында иштеп атасыз. Ушул академияда кандай салттуу музыкага болгон мамиле учурдагы абал жөнүндө түшүндүрүп өтсөңүз. Эми баягы дагы бир иштеп аткан дагы бир окуу жай бар, алар таарынып калбасын айтып коеюн. Мен кыргыз маданият жана искусство университетинин профессору да болом, анан кыргыз түрк манас университетинде жана илимдер академиясында. Эми баягы мындан бир 20 жылдай мурун чын айтканда жалпы музыка өнөрчүлүгү өзүңөр билесиңер баарыңар кыйын абалга кептелип калды эле. Музыкалык изилдөөчүлүк деген такыр эле токтогондой болуп бир чети. Экинчиден музыкалык өнөргө жалпы эле искусствого мындай мамиле анча болбой калган да. Себеби баягы СССР кулагандан кийин баягы СССРде келаткан мурунку калыптанып калган фестивалдар, калыптанып калган программалар, калыптанып калган жанагы маданият министрлигинин ишкерлиги, мына ошолордун баары чар жайыт боло баштаган. Эми азыркы убакта бир жакшы жышаан пайда болду. Мына өзүңөр билесиңер, акыркы бир эгемендүүлүк алган жылдардан бери Кыргызстанда өзүнүн баягы нукура элдик өнөрүнө, кыргыздын нукура салттуу өнөрү деп коелу, ошол салттуу музыкасына жана салттуу эле өнөрүнө көңүл буруу жакшы келатат. Мына акыркы убактарда байкасыңар, кандай кичинекей балдардан тартып кандай коомчулук өнөр өрчөп баратат. Ансамблдердин кандай түрлөрү пайда болду. Мурун мисалы үчүн ансамблешкен жаңгыз, мына биз ошол кан баркан калыптанып атканда Раматлык Чалагыз Исабаев, анда мен искусство институтунда фольклор кабинетин жетектеп турдум эле. Мына ошондо кеп кеңешип баягы кандай аспап жасайбыз, тиги чоорду кандай кылабыз, узунунан ойногонун алабызбы же туурасынан ойногонун алабызбы деп ал көп киши көп изденүү болгон. Анан тээ Украинага чейин, Кавказга чейин барып келип, аларда кандай аспаптар бар экен, мына ошолордун баарын мына ошол кан баркан калыптанып атканда көрүш болгон да. Мына акыркы убактарда байкасыңар, ансамблден мына Ордо Сахна, Устат Шакирт, ар бир керек болсо областтарда азыр фольклордук ансамблдер, жакшы ансамблдер бар. Райондордо да бар. Кан баркан фольклордук этнографиялык ансамблинен кийин бурулуш болгон сыяктуу. Туура ошондон баштап накта кыргыздын нукура өнөрчүлүгүнө бурулуш болду. Анан ошол кан баркан фольклордук ансамбль түзүлгөндөн кийин эле дагы рахматтык болуп калды. Бир дирижерибиз Төлөгөн Томотоев, анда Карамолду Орозов оркестринин дирижери эле. Анан ага дагы мына кеңешип атып эле биз ошо көп сунуш кылдык да. Баягы мурун билесиңер, альт комуз, прима комуз дегендерди ойночу эмес беле, жанагы латтар бар комуз. Анан ошону кыргыз комузунда өткөрбөсүңөр. Кыргыз комузунда аккордторду ойносо болот, кыргыз комузунда обонду ойносо болот, баарын ойносо болот. Ошону гана баягы өзүнүн ордуна келтириш керек деп атып, ошол Төлөгөн Томотоевдин баягы биз баарыбыз колдоп атып ошол мезгилде Карамолду Орозов оркестри
Комузга, накта, нукура, кыргыз комузун өттү. Ал комуз, прима комуз дегендердин бар таштады да. Эми кыяктар азырынча, кыяктар баягы скрипкага окшотуп жасалган кыяктар туруп атат, эми ал керек. Себеби жанагыдай кенен диапазонду оондордо ойнош керек, ар кандай классикалык чыгармаларда ойнош керек, ага керек. Бирок комуздар мына. Сонун эле оркестр ойноп атпайбы. Мына улуттук аспаптар кайра жаңырды. Мериан оркестр деле ошондой болуп атат. Тиги Карамолдо Орозов оркестр деле ошондой болуп атат. Ансамблдер де эмне деген ансамблдер пайда болду. Мына ошентип акыркы убактарда эми ошондой практикалык жактан мына азыркы кыргыз комузун окуткан мисалы үчүн музыкалык мектептерде ар кайсы эле мектеп биринчисинен эле мектепте окучу. Азыр ар бир музыкалык мектепте комуз бөлүмү бар. Илимдер академиясындагы маалыматтардан айтып берсеңиз. Анан эми мына ошонуга келе атпайбызбы? Башкача айтканда практика түрүндө улуттук өнөрчүлүккө жапырт киришүү башталды десем болот да. Эми ал эми илимий бул иш кайсы убакта болот? Бул илимий иш баягы фактылар чогулуп, баягы практика түртүп, практика батпай кирип атканда аны ой жүгүртүп, аны ойлонуп, аны илимдин тили менен түшүндүрүү мезгил келет. Мына ошондой мезгил мына азыр келип атат. Мына акыркы убактарда билесиңер Илимдер академиясында искусство бөлүмү ачылды. Бул философия жана укук маселелер институтунда Илимдер академиясында, улуттук илимдер академиясында. Мына ошол жерде искусство бөлүмү ачылды. Ал искусство бөлүмү эми жалаң эле музыка эмес, ал жерде театр да бар, сүрөт да бар. Бирок кино, телевизияда бар. Бирок музыкадагы бир топ жакшы чоң ролду ойнойт да. Эми бул бир жакшы нерсе аспиранттар окуп атат ошол музыкалык изилдөөчүлүк жаатында. Ошол эле искусство маданият университетинин мугалимдери, Арабаев университетинин мугалимдери, башкача айтканда илимге ошол музыкалык практиканы илимий жактан ой жүгүртүп, баягы анализ кылууга мезгил жетип, мына ошол ага кызыккандар көбөйдү. Ушул тармакка келгениңизге сиздин билимиңиз, алгачкы билимиңиз кайсыл жерден билим алдыңыз? Эми меники музыкалык изилдөөчүлүк боюнча билесиңер өзүңөр дүйнөгө белгилүү Россияда Гнесиндер атындагы музыкалык академия бар. Мына ошол академияны итеги илгери эле совет доорунда эле бүтүргөм. Эми ошол убакта бизди чын айтканда ошол музыкалык илимдин кандай болуш керек, музыкалык илим эмне кылыш керек деген нерсеге окутканда. Жана ошол анда жеке эле улуттук музыка эмес, жалпы дүйнөлүк музыканын тарыхы кандай, дүйнөлүк музыка кандай этаптарды басып өткөн, ар кайсы чөлкөмдө эми билесиңер, бир эле илгери классикалык музыка десе эле Европанын эле музыкасын таанып алып мындай туура эмес түшүнүк болгон да элдерчи. А чын айтканда андан байыркы өнөрчүлүк бар. Мисалы үчүн байыркы Кытайдын, байыркы Индиянын, байыркы Египеттин, байыркы араб дүйнөсүнүн эмне деген музыкалары бар. Мына эле ошол эле жанагы Европанын бир топ аспаптары бул Азиядан барган аспаптар. Мисалы үчүн мен мындай эле жөнөкөй эле айтайын. Мына Европанын скрипкасынын түпкү теги могу кыргыздын кыягы болуп эсептелет. Кылгыягы. Бул далилденген нерсе да, себеби бул көчмөндөрдүн момундай аттын куйругунан жасаган, аттын терисинен же болбосо букандын терисинен жасайбы, анан жыгачтан жасап момунтип чаап жасаган кыяк. А дегенде билесиңер, көчмөндөр менен кытайлар абдан жакшы мамилелерде болгон. Мына ошол Кытайга кытайлар алып муну, анан кытайлар анын эрху, сыху деген бир топ кыл аспаптын түрлөрүн жасаган. Бирок алар кытайлар ошол аттын эле куйругу эмес, алар темир кылдан таба баштаган да. Бирок чапканы, ойногону ошондой. Мындай лады жок. Биздин кыргыз кылгыягы чыныгы табигый түрдө калып ошол деңгээлде өнүгүп өсүп келе атат. Эми азыр мына бүгүнкү турган турпаты бул илгери кандай болсо ошондой эле да. Кандай жаралса
Ошо ойдон келе атат. Ошонусу менен баалуу болуп турат. Бирок ойноо азыркы мезгилде мына жаштар ойноп атканын көрөсүңөр да. Ойноо ыкмалары өнүктү. Башкача айтканда кыякта ойноо ылдамдыгы өнүктү. Тазалыгы өнүктү. Башкача айтканда эми техника деп коёт буну, ойноо техника ыкмалары да. Мына ошолор өнүктү. Мына ошондоп Кытай аркылуу анан Улуу Жүбек жолу менен Европага барып туруп анан европалыктар аны скрипка кылып жасап чыгышты да. Мына ушундай нерселер бар. Ошол эле арабтардын билесиңер илгери Венеция деген шаар азыр деле бар, тиги Италиянын Венеция деген шаары бар. Анан Испаниянын шаарлары бар. Ошол жакта Испанияны билесиңер бир убакта баягы Осман империясынын мезгилинде Испания мусулман өлкөсү болгон. Билесиңерби? Ошол Орто Деңиз аркылуу эле Европага ошол арабтардын, түрктөрдүн аспаптары барган жана ут деген аспабы бар. Баглама деген аспаптары бар. Мына ошолор барып туруп анан жана гитара менен аргындашып, мандалиналар гитарага чыккан ошондон да. Мына ушундай нерселер бар да. Нургүл айым, сиз кылгыяктан күч тартып бербейсизби? Саламатсыздарбы, куш убак кечиңиздер менен. Ушу азыркы айтылып кеткендей, кыргыздын байыркы аспаптарынын бири кылымга артып келаткан аспаптарынын бири бул кылгыяк болот экен. Ушу кылгыяктын эски бир күйлөрүнөн Саид Бекмуратов атабыздын тарткан тизгин күүсүн аткарып берейин. Кыргыз кыяк дүйнөлүк музыканын виолончель скрипкалардын башаты деп аткандан кийин ушу биздин кылгыяктын нукура тиги баягы 19-18 кылымдагы берилген эмес менен тизгин күү деген чыгарманы аткарып берейин. Тизгин күү бул баардык эле биздин жашоо шартыбыз ушу кыргыз эли көчмөн эл болгондон кийин баардыгы ушу жашоо шартыбыз жайлоодо тоодо көчүп конуп жүргөнчү баягы тизгин деп тизгинин кармап алып тиги көчүп жүргөн биздин элди элестетип ушу биздин ала тообуз тоодогу баягы көчмөн элди элестетип ойнойм да өзүмдүн ушундай түшүнүгүм бар. Рахмат, чоң рахмат. Тимур агай, кече жакында 25 апрель салттуу музыка жумалыгы белгиленип өттү. 15 жылдыгын белгилешти. Ушул жумалыкта тегерек столдор,
концерттер, илимий практикалык конференциялар өтө кызуу талкууланып өттү да. Ушул жумалык жөнүндө айтып берсеңиз. Илимий ал жумалык быйыл дагы мындай жакшы деңгээлде өттү, былтыр мындан да жакшы деңгээлде өткөнүн. Былтыр конкурсу менен болчу, быйыл конкурс кылынган жок. Себеби баягы салттуу өнөрдү алып жүргөндөрдүн конкурстары болгон да, ошону мисалы үчүн коомчулардын, накта коомчулардын конкурсу, накта жайкчылардын конкурсу, накта арчылардын, дастанчылардын, манасчылардын конкурсу болбоду эле. Анан быйыл негизинен баягы илимий ишке жана баягы концерттерге көңүл бурулду да. Видео сабактар өтө кызыктуу өттү. Видео сабактар мисалы үчүн Нурлан Нышанов жасап аткан сабактар. Анткени мына ошол мына салттуу өнөрдүн бир өнүгүшүнүн бир жаңы деңгээлин ушул ошол кийинки муундагы мына ошол Нурлан Нышанов баш болгон бир топ таланттар ошолор абдан жакшы деңгээлде алып барды да. Жана Устат Шакирт өнөрканасы же болбосо жанагы атайын фонддордун жардамы менен, Агахан фондунун жардамы менен атайын баягы ошол салттуу өнөрдү алып жүрүүчүлөрдүн мектептери ачылды. Болгондо дагы накта элдик ыкма менен үйрөткөн мектептер Устат Шакирт деп коюп мына ошолордун баары мындай бүгүнкү күндө ошол музыка жөнү ордунда калып калган жок, өнүгүү болуп атат, изденүү болуп атат да. Анан мына өзүңөр көрдүңөр жана конференцияга жеке эле Кыргызстандан эмес, тиги Казакстандан, толтура Россиядан, тиги Азербайжандан, Түркиядан, Таджикстан, Өзбекстандын баарынан илимий ошол өзлөрүнүн салттуу музыкасын изилдөөчүлөр келди да. Чын айтканда бул дүйнөдө азыр ушул бир чет элдин тарыхына жана тарыхый өнөргө кызыккан илимий иштер көп. Ошону ачып аткан иштер көп. Бул жагынан биз Кыргызстан азыр бир топ артта калып атабыз. Анткени бизде шартыбыз ошондой болуп калды. Ага да көңүл бурулган эмес. Эми бирок мен жана айтпадымбы жанагыдай мындай оң мындай жылыш бар деп. Андан башка мына ошол эми салттуу музыка эмне десе эле азыр талаш тартыш да көп болуп атпайбы? Салттуу музыка деген эмне деген суроолор болуп атпайбы? Чын айтканда биз баягы убагында билесиңер фольклор жана классикалык музыка деп койчу. Эки гана бөлүп койчу да. Анан түшүнүктүү болчу, фольклор деген фольклор бул элдик музыка. Мисалы үчүн кыргыздын комузу болобу, манасы болобу, дастаны болобу, кыягы болобу, чогору болобу бар эле фольклор болчу да. Ал эми скрипка менен эле тиги оркестр ойносо эле бул классика болчу да. Эми бул деле түшүнүк такыртып эмес да. Себеби мына мен ошол музыка тарыхы боюнча жана музыка теориясы боюнча сабактарды берем да. Анан кийин ошондо эми көпчүлүк эл түшүнбөй айта берет да. Эми бирок чын айтканда аны тактап коюш керек. Чын айтканда мына элдик музыка, салттуу музыканын мындай өзүнүн деңгээлдери болот, катмарлары болот деген да. Себеби эми фольклор деген сөз бул кадимки мына ар бир эне баласын бешик ыры менен бешикин терметет. Мына бул фольклор. Ал эми ошол эле убакта Саяк Байкаралаев окшогон манасчыбыз бар. Же болбосо Эстебес Турсуналиевдей акыныбыз болгон. Же болбосо тиги Нурак Абдрахмановтай, же болбосо Карамолдо Орозовтой коомчуларыбыз болгон. Же болбосо Күрөнкеевтей же Саетбек Мураттай кыякчыларыбыз болгон. Мына ошолордун алып жүргөн нерсеси. Бул салттуу музыканын адистик башкача айтканда бул эң бийик деңгээл. Ан үчүн адам башын сайып коюп, ошону менен жан багып, өзүнүн үй бүлөсүн, экономикасын байып, барган жеринен комуз чертип барабы, ырырдап барабы, шылы бош жеринен тонун, чапанын кийип, атын минип алып, анан мал берсе, малын жетелеп алып келген да. Башкача айтканда, адистешкен нерсе. Эң бийик деңгээлин көрсөткөн. Бул эки нерседен караш керек. Бул биринчиден экономикалык маселе. Бул ошол кесип менен үй бүлөсүн багуу. Жана экинчиден бул көркөмдүк деңгээли. Көркөмдүк деңгээли эң бийик. Ал андай мисалы үчүн аткарган же болбосо ошончолук бийик устаттыкта аткарган нерсе болуш керек. Бул мына
Ошондо эки позиция менен каралат да, көркөмдүк жагы жана экономикалык жагы. Ал эми фольклор бул кадимки катмардагы балдар, кичинекей балдар өзүнүн ырларын ырдап жүрөт. Же болбосо кыз узатуу, эме той, тиги үйлөнүү тойлордо билесиңер жаштарыбыздын баары эле ырдайт. Туурабы? Анын баары мына бул мына ошолор. Мына азыр шайыр апалар деп маданият каналында көп берип атпайбы? Мына ошолордун баары бул фольклордук катмар. Бул фольклордук катмар өзүнчө. Бул баягы кадимки ар кайсы бирөө малчы болобу, бирөө эгин айдайбы, жер иштетеби, бирок кызыккандан ырдап калгандар. Мына ошондой нерсе да. Ошон үчүн Карамолда аталар, мисалы Саякбай аталар, булар биздин чыныгы классикабыз. Эми алар, мисалы үчүн алар башка иш кылган эмес да. Алар кесип катары. Өзүнүн кесиби менен жашаган да. Мына ошондой нерсе да. Анын үстүнө алардын деңгээлиндей деңгээлге жетиш. Бул өзү ошол Кудай берген талант болуш керек биринчиден, экинчиден ошончолук жыл башы сайып ошол өнөргө арнаш керек да. Мына ошондой нерсе. Ошондой нерсе бар да. Нургүл айым, сиз эми өзүңүз биздин Бүбүй Сара Бешиналиева атындагы маданият жана искусство университетинде иштейт экенсиз. Ошол жакта кайсы сабактардан бересиз? Азыр кайсы аспапты ойноп бересиз? Кыргыздын көптөгөн элдик аспаптарын билет экенсиз. Ушулар жөнүндө айтып берсеңиз. Рахмат. Мен азыркы маалда Бүбүй Сара Бешиналиева атындагы искусство университетинде салттуу музыка жана фольклор кафедрасында, оркестр дирижерлиги кафедрасында эмгектенип жатам. Аны менен бирге эле балдар чыгармачылык борборунда дагы да, мына школдо окуган, мектепте окуган балдардын дагы чыгармачылык борборунда биз эми ушу балдардын жан дүйнөсүн ушу комуз менен, кыяк менен, ооз комуз менен ушундай аспаптар менен тааныштырып, ушу балдар темасына келгенде маган мени аябай кызыктырат да. Ушу азыркы жалаң телефон, смартфондун заманында ушу окуучу балдарыбыз ушундай аспапка кызыкканына мен аябай кубанычтамын да. Ушундай таланттуу балдар бар, ошол жакта да эмгектенип атам. Университетте кафедра боюнча айтып берсеңиз, салттуу музыка, фольклор булар кайсы мезгилден бери жашап келатат? Эми салттуу музыка жана фольклор кафедрасы биз ушу окуу жайды бүтүп университет институт кезинде тапшырганда 92 жылдары ачылганда биз ошондо бирге консерватория менен бөлүнүп калганда ошондон бери канча 30 жылга жакындап калды да. Азыркы деңгээлде мен уже 4 жылдан бери иштеп атам. Салттуу музыка жана фольклор кафедрасы аябай өстү деп айта алам. Анткени баягы билими жок эле 11 бүтүп келген балдар да көбүнчө атайын музыкалык окуу жайды бүтүп, же болбосо спец атайын мектеп интернаттарды бүтпөй Абдыраевтай келип эле жөн эле айылдан келген таланттуу балдар келип окушат да. Балдар аябай таланттуу, 5 жылда жакшы нерселерди алып чыгып атат. Мисалы дирижерлук сабактан берет экенсиз, анда сиз дүйнөлүк музыка менен тааныштырып, жаш муунду дүйнөлүк музыка менен тааныштырып аткан турбайсызбы? Ооба, мен ошол кафедрада дирижирование деп коет баягы ошо ырчы чоорчу балдарга ушундай ансамбль менен кантип иштеш керек, ансамбльди жетектегенде кандай оорчулуктар болот, анткени алар окууну бүтүп кеткенден кийин бир жерге барып иштешет да. Ошондо 3 кишиби, 5 кишиби, 10 киши болобу, ошондо ансамбль түзүп, ошолорго ноталар менен берип, ошо чыгарманын үстүндө кандай иштеш керек, таланттуу балдарга ошонун ыкмасын үйрөтөм да. Ошо дирижирование деген эмне, өзүм консерваторияны окуп жүргөндө ошо кылгыяк аспабы менен дагы тушташ тиги оркестр дирижеру деген кесиптин ээси болгом. Өзүмдүн устатым Жумакадыр Канеметов агайым, ал кишинин эмгеги зор дегендей, ушу балдарга оркестр жөнүндө түшүнүк берем, ушу ансамбльди кандай башкарыш керек, ошо ансамбльдин же кичинекей чакан ансамбльдин жетекчиси деген сөз да бул дирижирование деген. Анан бизде ушу чыгармаларды кыргыздын салттуу музыкасын, чыгармасын калың катмарга таанытуу иретинде ушу балдар түшүнүк алып бүтүп атышат. Быйыл 5 окуучум бүтөт буюрса, быйылкы мамлекеттик экзаменге даярданып жатабыз. Даярдыктары жакшы буюрса. Ооз комуздан ооз комуз кагып бербейсизби? Ооз комуз. Ооз комузду ушу балдар чыгармачылык борборунда ушу балдарга түшүнүк кылып, биздин аспаптардын кандай кенендигин, ушу ар бир аспабыбыз бир өзүнчө бир эме да, табылгыс нерсе. Биздин эле мына ооз комуз боюнча дүйнөнүн көп жеринде аспаптар бар экен. Ал аспаптардан ар бир үндү алыш үчүн 1-2-3 аспап колдонулат дейт. А биздин ушу кыргыз элинин ооз комузунун өзгөчөлүгү бир эле аспап менен
бирге өзүнчө бир оонду аткарсак болот да. Ушу анда мен сиздерге Адам Калый Байбатыровдун Тагылдыр тоо деген чыгармасын аткарып берейин. Жакшы болот. Рахмат. Агай, дүйнөлүк классика жана салттуу музыканын айырмачылыгын айтып берсеңиз. Шарттуу түрдө биз классикалык музыка, салттуу музыка деп атабыз, жаз музыкасы, поп музыка деп атабыз. Эми ушулардын айырмачылыктары жөнүндө түшүнүп берип кетсеңиз. Бир чечине башын баштап кетпедимби? Чын айтканда, мовреки музыканы эми элдин баары мындай көп баягы түшүнө бербейт да, тура алмай эме болот да. Эми чын айтканда музыканын баары эле кайдан болбосун салттуу музыкадан чыккан. Ошол эле опера бул эми бул классика десе эле бул бирөө атайын отуруп алып ойлоп чыккандай эметет да баягы баягы ачылыш жасапчы. А бирок бул деген Италиянын эле баягы шаарларында романстар деген болгон, шаардык ырлар же болбосо неаполитандык ырлар деп коет. Ошондой башкача айтканда сүй ырлары. Анан жанагы билесиңер Венецияда жана кайык айдагандар бар да, ошол кайыкты кайыкты айдап алып кишилерди салып алып баягы эми аякта жүрө албайсың, канал болсо жердин баары, анан кайык менен жүрөсүң да, анан баратып ырдап кете берет. Мына ошондой эле, ошолордон эле жаралган опера. Опера деген ошол элдик Италиянын элдик ырларынан чыккан. Анан ал баягы өнүгүп өнүгүп отуруп анан баягы аду кичинекей ырлардан анан чоң арияларга чейин жетип ошондой эле нерсе. Ал эми балет деген эмне? Балет деген бул бийлер эле, элдик эле бийлер. Ошол эле Европадагы жанагы Золушка деген кинону билесиңер, мультфильмди билесиңер. Ооба. А жерге баягы принцесса байкуш Золушка баягы Гүл Алла деп коелучу кыргызча. Эмне болот? Ал барып тиги балга барат да, эми баягы падыша королдун балына барса анан аяктан а жерде эмне кылып атат? Мына кезек менен бийлеп атабы? Бир аялдар бийлейт, бир эркектер бийлейт, анан чогуу бийлейт. Мына ошондой ошолордон эле чыккан нерсе балет бийи. Ал эми мына дүйнөдөгү мына рок, поп музыка дейбиз, аны деле эч ким тапкан эмес. Ал деги эле жанагы Американын же болбосо Англиянын пиво каналдарында эле баягы пиво согуп ичип атып эле ырдап отурган ырлардан эле чыккан поп музыка. Ал эми жаз музыкасы бул Америкада билесиңер, мындан 200-300 жыл мурун баягы Колумб Американы ачкандан кийин америкалык индейцтердин баарын европалыктар кырып салып анан аякта иштей турган киши калбай калганда анан Африкадан кулдарды, негрлерди ташып келе баштаган да корабль менен. Анан негрлер байкуш эмне кылат? Анан баягы үйлөлөрүн эртеден кечке алар кара жумуштан иштеткенден башка эчтеке кылган эмес. Эртеден кечке кара жумуш иштейт, анан кечинде кичине чарчап эс алып баягы чай ичип отурганда эмне кылат? Өзүлөрүнүн родинасын, мекенин сагынат, анан ырдайт да. Анан алар көбүнчө Кудайга жалынган ырларды ырдачу. Ошол аны spirituals деп коет. Анан ошол Кудайга жалынган ырлардын баары жанагы жаз музыкасынын өзөгүндө жатпайбы? Бул өзү жаз музыкасы ошол негрлердин Кудайга жалынган ырларынан. Ал эми анан Европанын баягы пиво каналарынан барган пианино, гитара, андай мындайлар бар. Ошолор экөөнүн аргындашып анан жаз музыкасы чыгып атпайбы? Башкача айтканда бул да салттуу музыка. Анан демек баягы
түпкүргүн, түпкүлүгүн карасак ар бир нерсе. Мына могу силердин берүүңөр дагы күү теги деп атпайбызбы? Мына ошол музыканын тегин карасак, ошол тегинде элдик эле салттуу эле өнөрчүлүк жатат. Ошол эле ырлар, ошол эле беши ырлары, же болбосо Кудайга жалынган ырлар, же болбосо тиги ошол эле аспаптар, жанагы африкалык тиги негрлер эми джунгли деп ойлоп көргүлө, джунглиде бир 4-5 бактын арасын аралап кетсең эле бириңди бирин көрбөйсүң. Алар эмне менен белги берет? Алар барабан менен, добуш менен белги берет. Мен бияктамын, же болсо даярдан тигиминде. Урма аспаптар. Не урма аспаптар. Ошон үчүн аякта урма аспаптар өнүккөн. Себеби чытырман токойдун арасында көрүнбөйт. Жашоо шарттарына. Бир силап, кыргыз силап, кырга чыгып алып, эй деп колун калпаңды булгалап койсок, көрүп турасың. Аякта кайдан көрөсүң? Ал чытырманда койдун арасында только добуш менен. Ошентип аякта урма аспаптар өнүгүп кеткен. Ошон үчүн жанагы бүгүнкү мына симфониялык оркестрдин тегинде өзөгүндө турган литавра, барабан деген аспаптардын баары Африкадан келген барабандар. Алар Африкадан. Анан бир тобу, мен мисалы үчүн бубен, эме деген, бубен биздин эле шамандардын аспабы да билесиңер да. Бубен. Ал деле ошол эмеден колдонуп атат. Ал эми дагы жанагы мындай бонги деп кичинекей-кичинекей майда барабандар барго, алардын баары арабтардан келген аспаптар, арабтар ойночуңуз, индиялыктар, арабтар ойночу. Тарелкалардын баары кайдан келген? Кытайдын эле элдик аспаптары. Тарелкалардын баары кытайлар көп колдончу да. Баягы бронза мезгилинде тарелкалар ошондон жасалган. Башкача айтканда, музыканын ар бир нерсесинин тегинде, түпкүрүгүндө элдик салттуу музыка жатат. Демек мындай такыр тиги келишпеген нерсе, бул келишпеген нерсе деген болбойт. Мына ошол эле поп музыка, рок музыканын эң өнүккөн мезгилинде билесиңер, Англиянын Битлз деген тобу болгон, э? Битлз эми жаштардын баары билет анын. Мына ошолор мына Индиянын ситар деген аспабы бар. Анан Индиянын рага деген жанры бар. Бул биздин күү кара залкар күү дегендей эле нерсе да. Мына ошол раганын кайрыктарын алып, ошол ситарды алып анан өзлөрүнүн музыкасына кошкондо мына андай нерсе дүйнөлүк практикада толуп атат. Өзүнчө бир эволюциялык өсүш. Жок, эми бул музыка биринен бири такыр эле. Эми добушка билесиңер, добушка тилмештин кереги жок. Котормочунун кереги жок. Мына биз мисалы үчүн ар бир эле адам эчтекесин тилин түшүнбөсөң дагы музыкасын жыргабоого отпайсың. Туурабы? Себеби музыкага жүрөктөн жүрөккө чыккан кайрыктарга, оң кайрыктарга тилмештин кереги жок. Аны ар бир жүрөк түшүнөт. Мына ошол эле Кытайдын операларында эмне деген эме? Индиянын музыкасы кандай жагып атат? Сиз тилин түшүнүп атасыңарбы? Түшүнбөсөңөр бирок жыргабоого отпайсыңарбы? Ошол эле ошондой эле Африканын музыкасы да. Башкача айтканда, обон кайрыктарга тилмештин кереги жок. Ал жакшы жасалса, ал кайсы тилде болбосун, кайсы улут болбосун, ар бирөөнүн жүрөгүнө жетет. Ушундай нерсе да. Эң сонун баяндап бердиңиз агай. Нургүл айым, сиз дагы кайсы комуз чертип бересиз го? Мейли анда сиздин комуздан. Эми комуз боюнча ушу балдар чыгармачылык борборунда эмгектенип атам. Ушу жана айтып өткөнүмдү, кичинекей мектеп жашындагы балдарды ушу биздин аспаптарыбызга жакындатып, ушу биздин аспап менен тааныштырып, кыргыздын комузу деп соккон жаш балдар бар да, ал ар бир бала бир класста 30-40 бала окуса деле ошонун бирөө, же болбосо 100 баладан бирөө ушу комуз деп ички дүйнөсү, жан дүйнөсү согуп турат да. Ошондой балдарды таап, ошол балдардын жан дүйнөсүн ачканга аракет кылып, комузду кылгыя козгомуз, анан ырды, кыргыздын ырларын үйрөтүп атам. Ошо азыр Болуш Мадазимовдун Эргиме деген чыгармасын аткарып берейин.
Рахмат. Мен мына бул күйүнү угатып, дагы бир жана суроо берип калбадым бу тиги эме депчи. Эмне дүйнөлүк музыкада кыргыздын музыкасынын кандай мындай алкагында кандай болуп атат депчи. Чын айтканда мына кыргыздын жанатан бери мына эргимен уктук, тизгин күйүн уктук, э? Мен айтат элем, ошол эле Бетховендин симфониясы менен мооки биздин кыргыздын күйлөрүнүн күй куруу музыканы өөрчүтүү. Мына бир эле кайрыкты улам өзгөртүп кайталап, анан эме бул өзү баягы жалпы музыкалык ой жүгүртүүнүн өзөгүндө жатат. Жаз музыкасы да ошондой. Анда деле бир кичинекей эле кайрык, анан аны улам бир өзгөртүп кайталап, анан башка аспап ойноп коюп, анан кайра башка аспапка бере коюп, ошентип эметет. А симфонияда да ошондой да. Мисалы үчүн биздин кыргыздын күйлөрүн көпчүлүк убакта окшоштуктар көп. Мындай музыканы өөрчүтүү. Музыкада кичинекей кайрыктан кантип чоң күй кылыш керек. Мына ошонун баары технологиясыз бирдей да. Агай, сизди мисалы 70-80 жылдарда сиз көп сын жагына, музыкалык сын жагына көп маани берип берген экенсиз. Ушул музыкалык сын жөнүндө айтсаңыз. Эми музыкалык сын керек болуп атат, азыркы учурда өзгөчө керек болуп атат да. Бирок мен музыкалык сынды ошол боюнча эле токтотпогон жокмун, азыр деле жазып атам музыкалык сындычы. Эми бирок баягы жыл өткөн сайын кээ бир нерсе көз караш өзгөрөт экен, кээ бир нерсеге баа берүү башкача болот экен. Ал турат дегилечи, бирок сын керек. Себеби момундай биздин бүгүн мына эфирден пайдаланып калайын деп атам. Бүгүн радио эфирлерибиз көп, теле каналдар көп, радио каналдар көп. Эмне деген музыкалар кетип атат, эмне деген ырлар кетип атат. Анан кээ бир ырларды рахаттанып уксаң, кээ бир ырларда кулагыңды жаап алып качкың келет. Эми ошондой да, туура ошонун баарын элге туура маалымат берүү жана туура багыт берүү, башкача айтканда көпчүлүктүн табитин музыкалык сын. Бул өзү дүйнөдө ошондой музыкалык сын ордуна коет көп нерсени. Мына ошондой болуп турса жакшы болот эле да. Биздин республикада сынчылардан барбы? Музыкалык сынчылар. Эми музыкалык сын деген жок кесе десем болот да азыр. Анткени эми биринчиден музыканы сындаш үчүн көп нерсени билиш керек. Музыканын жоктугу. Изилдөөчүлүк иштери керек. Музыканын технологиясын билиш керек. Жана өзүнүн баягы тарбия табити мындай жакшы деңгээлде болуш керек, баягы интеллектуалдык тарбияда табити. Анан рахмат сизге. Сиздерге чоң рахмат. Биздин бөлүнгөн убактыбыз соңуна жетти. Урматтуу теле көрүүчүлөр, ушуну менен биз бүгүнкү күйтеги көрсөтүүбүздү аяктайбыз. Сиздер менен Тимур Саламатов, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген ишмери, композитор, музыка таануучу агайыбыз болду. Ошондой эле Нургүл Рысмендиева, Бибисара Бешиналиева атындагы маданият жана искусство университетинин мугалими, маданияттын мыкты кызматкери болду. Саламатта калыңыздар. Келерки көрсөтүүгө чейин көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.